Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Müslüman bir tuğandarım, Huday Talam barıbızga bereke, tınçtık, jakşılık bersin. Bu Müslüman kim? Müslüman bölök bürögü özünün tili menen dagı gerek bolsa, kolu denesi menen dagı ziyan berbegen adamda aytat da. Toora, bul nerse da aksın jedirgen emes. Müslüman adam aksın jedirbeyt, bürönkün dagı jebeyt. Anan oşol ıntımak maselesine maani berişibiz kerek, tınçtık. Huday Taalanın adam balasına buyurup bergen en çoğun barlıktardın biri bul tınçtık bolot. Adam balası tınçtıktın kadırın koldan getkende sızdap ökünüp kalat, bırak al keç bolup kalat da şova. Ölköüzdün tınçtığı, jalpı dünyadagı tınçtık, bul nerse ayabay çoğun orun değilet. Jalpı tınçtıkka mani berişibiz kerek. Anan musulman, momun musulmandar, men kıyın sen kıyın dep biri üren jamandap, şunday bir jaman işke alıp barıp, мындай бир кудай сактасын канын төгүп, бири-бирине ушундай бир зычуу салып, туура эмес нерселердин аркасынан жүрүп калгандар бул туура эмес болот. Ошон үчүн мусулман адам дайыма мындай салкын кандуулукту кармап, бир нерсени терең анализдеп, ашыкпай, шашпай, эң жакшы тынчтыкты кадырлап, барктап, өлкөнүн, үммөттүн жашоонун кадырына жетип, жакшы амалдарды кылып калууга аракет кылышыбыз керек. Анткени бул жашоо өтө бир кымбат жашоо. Анткени эмнеси менен кымбат? Акыреттин эгин таласы да эгерде биз бул ошол жашоодо бул тынчтыкты кадырлап, акыретке жакшы амалдарыбызды эгиндерди эгип албасак күзүндө эмнени эксек ошону алабыз. Кудай Таалам ыхлас берсин, жакшылык берсин, тынчтык берсин. Эч качан кызыл кандуулук калдырбай, жашоодо ар кандай провокация болот, интрига болот, ал нерсеге алдырбай, ошол мамилеге өтө мындай бир ынтымакты туу кармап, жакшы иштер күтүп жатат. Азыр моюндагы жоопкерчиликтер аябай көп, убакыт жетпей калат да. Ошол жоопкерчиликтерди аткарып, ар бир адам өзүнүн үй бүлөсүнө, өзүнүн өлкөсүнө, мусулман үммөтүнө, жалпы адамзаттын бир тынчтыгына, жакшылыгына өзүнүн жакшы салымын кошуп, өнүгүшүнө аракет кылыш керек. Кудай Таалам баарыбызга иншалла эмне берекетин берген болсун. Эми азыр суроо жооп, ошол биринчи суроо мындай деп келген экен. Ассалому алейкум устаз дейт. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Биринчи суроом дейт. Бул суроо гана 3 бөлүктөн турат экен. Мен намазды жаңы эле окуп баштагам дейт. Окуп жатканымда кошумча сүрөлөрдүн ордуна бир эле ихлас сүрөсү оозума келе берет. Намазымды бузуп албаймынбы дейт. Аллахым намазга келген кадамдарыңызды биринчиден өтө бекем кылсын иншаалла. Кудай Таалам береке жакшылыктарын берсин. Намаз бул динде орду чоң. Денедеги баш канчалык мааниге ээ болсо, өзгөчө мисалы биз баш кийимге ушунчалык маани беребиз го. Башты бийик тут, кадырла деп. Бул намаздын диндеги орду дошо денедеги баш сыяктуу. Анан кабырда адам баласы кабырга коюлуп эң биринчи узатыла турган, сурала турган суроосу дагы ушул намаздан болот. Намаздан ийгиликтүү өтө турган болсо, калган амалдары дагы ийгиликтүү болот деген сөз да. Адамдын жашоосундагы эң маңыздуу көздүн карегиндей нерсе намаз. Ушул намазга келген кадамдарыңыз бекем болсун. Кудай Таалам каза намаз кетирбеген, ихлас менен намазды хушу худо дейт, Кудай көрүп билип турат деген улуу жана коркуу, сыйлоо сезими менен окуй турган эң бир такууа мусулмандарынан кылсын сизди Кудайым буюрса. Анан сурооңузга баягы кошумча сүрөлөрдү эгерде ихлас сүрөсүнөн башка зам деп коет, кошумча сүрөлөрдү жаттасаңыз, анда ошол башка сүрөлөрдү окуганыңыз туура болот. Анан ихласка көнүп калып эле чыгып кете турган болсо, мунун шариятта өкүмү бар. Бизде мынакей атайын Хашият Тохтауи деп Марокил Фалах Нури Лидох шарх Хашия берилген чоң китебибиз бар. Ушунда мындай деп токтолот. Бая макру болот дейт. Макрух болот дейт да, макру мындай жактырылбаган амал дейт. Бир сүрөнү бир рекетте кайталоо, парздын бир рекетинде бир сүрөнү кайталоо бул макру болот дейт. Бая нежелательно деп коет го, жакшы эмес дегендейчи. Мисалы, биринчи рекетте сиз мисалы куфтан намазын окугандасыз, биринчи рекетинде Фатиханы окуйсуз да, Фатиханын Ихлас сүрөсүн 2 ирет кайталап койсоңуз макру болот. Макру болгондо ошол танзихан жеңилирээк дейт да. Муну Имам Саид Доул Мисбах ат китебинде айтат. Анан мына Марокил Фалахта айтып отурат, ва каза такроруха фи ракатайн дейт. Экинчи рекетте деле ушул бир сүрөнү кайталаганы макру болуп калат дейт. Шарты ин хафиза гойруха. Ихластан башка сүрөсүн мисалы жана кайталап аткан сүрөсүнөн башканы билсе, жаттап билсе, анан атайылап ошентип кылса дейт. Эми сиз азыр атайылап аткан жоксуз да, унутуп калып же тилиңизге оңтойлуу болуп атат, жаңы намаз баштап атасыз. Сиз азырынча кечиримдүү,
тоготер жооп сиздик азырынча кечиримдүү, бирок башка сүрөнү жаттаган болсоңуз, анда сиз атайлап аткан жоксуз, бирок башка сүрөнү жаттагандан кийин ошол бөлүп коюшуңуз керек намазга кирүүдөн алдын. Ошол Фатихадан биринчи рекетте Ихлас, экинчи рекетинде мисалы Фалак же Насты окуйм депчи. Ушинтип тартып койсоңуз жакшы. Эмне үчүн бул макруу болот? Башка сүрөнү жаттаса, анан атайласа десе, эле адам уруу деген сүннөттөн мынтип келген эмес. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын аздектүү сүннөт амалдарында биринчи рекетте эки сүрө окуп, бир сүрөнү эки жолу кайталап, же экинчи рекетте да биринчи окулган сүрөнү кайталаган келген эмес дейт. Эгерде фаин лам яхфазу, мисал айталы, Ихлас, сиздин мисалыңызда Ихлас сүрөсүнө башканы жаттай элексиз дейли, анда ошол биринчи рекетинде да экинчи рекетинде дагы Фатихага зам сүрө кошуу милдет болгон себептен, важип болгон себептен ошол Ихлас сүрөсүн жатташ керек болот, айла жок дейт. Айла жок. Бул маселе ошондой. Анан макрух танзихи болот, атайылап ошол башка сүрөнү жаттап, анан атайылап ушуну эле окуй бере турган болсо. Ошон үчүн намаздан алдын эмне кылып коюшуңуз керек болот? Бөлүп коюшуңуз керек болот. Биринчи рекетке муну окуйм, экинчи рекетке бул сүрөнү окуйм деп. Экинчи сурооңуз кош бойлуу болгонум үчүн дейт, буттарыма варикоз чыгып алган. Тик турганды оорутат, намазымды отуруп окуй берсем болобу? Төрөгүчө намазым өтпөй калбайбы дейт. Негизи колдон келсе, колдон келишинче бул намазда туруп окуу бул кыям деп коет. Туруп окуу бул өзүнчө намаздын ички парздары рүкүн болуп эсептелет. Анан өтө катуу машаккат, өтө бир оор жагдай кырдаал жаралбаса, анда ошол туруп окуган жакшыраак. Анан төрөт жакындап төрөткүнү катуу кыйналып же өзүңүз айткандай варикоз болуп калса, анда отуруп окуйсуз, айла жок. Ишарат менен рүкүнү мындайыраак кылып, анан саждана кичине ылдыйраак кыласыз. Эгер саждага толук бара алсаңыз, саждага барыңыз толук. Анан саждага да бара албай калып, өзгөчө баягы төрөт мөөнөтү жакындап калганда кыйыныраак жагдай жаралып калат. Ошол учурда анда саждан рүкүдөн кичине ылдыйраак кылышыңыз керек болот. Анан кыблага карап отурасыз, бутуңузду мындай сунуп. Эгер аттахият отура албасаңыз, аттахият отуруп окуй алсаңыз, анда жакшы. Үчүнчү сурооңуз, намазда сажда сап деген акырында окулат экен го дейт, сахун дейт да. Жаңылуу саждасы деп коет, кате кеткенде окулмат, атайлаганда эмес окулат экен го, адашып кеткенде. Ошол боюнча да сурайын деген, бир агам айтты адашып кеткен ошондой кылса болот деп кене маалымат берип койсоңуз Аллах ыраазы болсун дейт. Бул дайыма эмес, лейса ала итлаки деп коет. Мындай жүздөн жүз эле кандай адашып кетсе деле ошону окуса жарай берет, ошол ордун жаап калат кемчиликтерин деген сөз туура эмес болуп калат. Мунун илими бар, мен чаканыраак кылып айтып берейин. Атайын эфирге ютубка жазсаңыз чыгып калат сабактар дегенен айтканбыз. Раматылык чубак устазыбыз дегенен токтолгон. Маселе мындай: кайсы бир адам намазды окуп жатканда, билесиз намаздын парзы бар, мисалы намаздын сырткы парздары ошо шарттары деп коет, ички парздары рүкүндөрү деп коет. Намаздын сырткы парздарынын шарттарынын бири дааратчан болуу, кыбыланы кароо, аураты жабылып туруу. Намаздын ички шарттарынын бири мүмкүнчүлүгү жетсе туруп окуш, рүкү, сажда, ушулардын баардыгы бул парз. Анан намаздын важип амалдары бар да, милдеттүү парздан ылдыйкы орунда турган. Фатиха намазын окуу, Фатиха сүрөсүн окуу намазда. Анан Фатихадан кийин биринчи экинчи рекеттерге зам сүрө кошуу, бөлөк бөлөк зам сүрөлөрдү. Андан кийин важип амалдар: биринчи аттахият деп коет, ташаутка отуруу. Анан анда ташаутка отургандан кийин аттахиятты окуу. Ошого окшогон намаздын важиптери бар, анан сүннөттөрү бар. Сүннөттөрү. Анан мустахаб амалдары бар. Ошондо намаздын парзын таштап койсо, бирөө эки ирет сажда кылыш керек эле го. Эки жолу сажданын биринчиси дагы парз болот, экинчиси дагы парз болот. Ошону бир ирет сажда кылып, акырына чейин каза кылып аткарбай койсо, таштап койсо, сажда сап менен сиз айткандай орду толбой калат. Парзды таштап койсо, намаздын акырына чейин кайтарыш керек, болбосо болбой калат. Мисалы эки рекет, эки жолу, эки рекет эмес, эки ирет дейли, эки ирет сажда кылыш керек эле ар бир рекетине. Бул бир ирет эле сажда кылды. Ошону эстеп калса, намаздын акырына чейин сажданы каза кылып алып келиш керек. Же болбосо жанагы кээ бир аалымдарыбыз айтат, кийинки саждада ниет кылып койсо ичине кирип кетет деген да аалымдарым бар. Аалымдар бар да. Анан андай да мындай да кылынбай калса, намаз уже эмне болуп калды, өтпөй калды деген сөз. Анан бир адам ошентип бир жолу гана сажда кылып койду, кийин бөлөк саждан ичине ниет кылып койду, кээ бир аалымдар айткандай, же болбосо өзүнчө казасын алып келди. Бул кечиктирип атпайбы? Парзды ордунан кечиктирип кылды. Же эки рекеттен кийин аттахиятка ташагыт окуган отуруш керек эле, бул туруп кетти. Көрдүңүзбү? Кийинки баягы важип амалды таштап койду, же бир парзды кечиктирди, атайылап эмес, унутуп калып, жаза басыпчы.
ошол учурларда ошол сажда сап амалын аткарылат дагы, аттахиятта окугандан кийин оң жака салам берип, мен аял кишиге өнчө жамаатка эле барбайт го, жалгыз окулганда. Оң жака салам берип, эгер имамга үйдөн күйөөңүзгө башка уюп калсаңыз, сол жака салам беребү жокпу күтөсүз. Оң жака салам берип, кайрадан аттахиятка барып, отуруп, сажда кылып эки ирет. Аттахиятка отуруп, ташахутту окуп, салаватты окуп, анан намазыңызды аяктайсыз. Кыскача ушундай. Үчүнчү суроо дейт. Үчүнчү сурооңузга жооп берипбиз, кийинки экинчи суроо. Мен жана иним экөөбүз жалгыз калганбыз дейт, анан жеңемдин колундабыз. Жеңем бизди жаман көрөт, жана да бизди урушуп туугандарга жаман көрсөткөнгө аракет кылат. Жеңем көп уруш кылып акамдарга айтып урдуртат, жана жеңемди мындай кылыгына жол бербеш. Мен жеңеме каршы жол бербеш үчүн, мен жеңеме каршы чыксам болобу, 16 жаштамын дейт. Эми жөн жерден эгер де сиздин айтканыңыз туура болуп, жөн жерден ошентип жаман көрсөтүп атса, анан каршы чыксаңыз огош бетер. Деги акеңиздин, агаңыздын ортосунда көптөгөн баягы келишпестиктер келип калбасын. Анткени ал киши сыртта болот, башка болот. Мисалычы, баягы келинчегиңиздин, келинчегинин жеңеңиздин сөзүн ишенип калат да. Ошого этият болуш керек дагы. Мүмкүнчүлүк болсо эң жакшы чечим. Башка үйдө тура турган мүмкүнчүлүк барбы, ошол үйдө турганыңыз жакшыраак болот эгер ошондой жолу табылса. Андай жолу табылбаса, акырын агаңыз менен жеңеңиз менен отурган учурда акеңизге жакшы түшүндүрүп коюңуз. Аке, мен сизди сыйлаймын, мен жеңемди дагы сыйлаймын. Кээде ушундай кичине түшүнбөшчүлүк болуп калып атат, түшүнбөшчүлүк. Ошого жол берилбесе жакшы болот эле деп бир, эгер башка жерге чыгып кетүү мүмкүнчүлүк болбосо туугандарына башкага. Анда акырын айтып түшүндүрүп коюш керек, анан дуа кылыңыз намазда, дуа кылыңыз. Кийинки суроо, үчүнчү суроо экен. Устаз, мен өзүм 5 убакыт намаз окуймун дейт. Үйлөнгөнүмө 1,5 ай болду. Келинчегим башка бирөө менен жазышып, чалышып, сүйлөшүп жатыптыр. Ошол жазышкан кишинин аялы мага чалып айтып, жазышкандарын көрсөттү. Келинчегиме айттым, эмнеге жазып жатасың десем, ал кишинин менде карызы бар дейт. Бирок ал жазган сөздөрүндө эч кандай карыз жөнүндө сөз кеткен эмес. Азыр келинчегимди менде көңүлү жок, төшөккө чакырсам келбейт. Анан аны келинчегимдин апасына айттым. Келинчегимдин апасы кайра мени урушат. Ошону кандай кылсам болот, азыр менин да келинчегимде көңүлүм жок дейт. Эми биринчиден Кудай Таалам сизди дагы, келинчегиңизди дагы кыянаткечтиктен ала жип таттоодон сактасын биринчиден. Анан экинчи маселе, эми жаңы үйлөнүп атканда мына үйлөнгөнүңүздөгө 1,5 ай болуптур. Бул башында бири бириңиздерге көнүшүп кетмейинче маселе ошондой болуп турат. Баягында кичине түшүнбөстүк, уруш чатак болуп турат. Жаңы үйлөнгөндөргө Кудай Таалам сабыр берсин, сабырдуулук менен эле чечип кетиш керек болот да. Сабырдуулук менен чечип кетиш керек болот. Мисалы, балалуу болуп, бир эки жыл өткөнгө чейин бириңиздерди чыдап, көтөрүп, жакшы жагыңыздарды көрүүнгө аракет кылсаңыздар, анан балалуу болгондон кийин буюрса баардыгы калыбына түшүп, жакшынакка ирэттелип кете берет. Көбүнчө жаш үйлөнгөндөр ушундай. Ошого сабыр кылыңыз. Келинчегиңизге жакшы сөздү айттыңыз, балким эмне себептен жанагындай салкынкандуулук болуп жатат, жакшынакай романтик болуңуз, үй бүлөсү үчүн романтик болгон бул туура нерсе. Анан келинчегиңизге жакшынакай түшүндүрүп айтыңыз. Нике кайып болуп бири бирибизге тийдик, бөтөн эркектер менен жазышканыңды кой, чындап карыздар болсоң мен өзүм төлөйүн, мен өзүм ушундай бир иштеп ушуну мөөнөттө төлөнгө аракет кылайын, сен жазышпа, шариятта болбойт, күнөөкөр болот депчи. Ошо аялыңызга жакшынакай түшүндүрүңүз, анан мүмкүнчүлүк болсо мастурат даават деп коет. Аялы менен ошондой дааватка чыгат, ошол жерлерге чыкса, келинчегиңиздин динден бир кабары болуп, үйдө күйөөнүн орду канчалык бийик экендиги, күйөөнү кандай сыйлаш керек, бөтөн эркек менен байланышка баруу арам экендиги ушул түшүнүк келип калса өтө жакшы болот эле. Анан дуба кылып, сиз дагы биротоло жаман көрүп калбаңыз. Пайгамбарыбыз Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Ла яфрук муминун мумина» дейт. Момун адам момун аялыны баягы жаман көрүп калбасын дейт да биротоло. Анткени ин кариха минха хулукан, бир мүнөзү жакпай аткан болсо радия минха ахыр деп, башка жакшы көргөн бир мүнөзүн таап, ошону бетке кармап түшүнүп келгенче жакшынакай жашап кетүүнгө аракет кылыш керек. Эми кыйын да, улам улам эле төшөк алмаштыра бергенде, улам улам эле бая бир эки нерсе деп эле бир аз ошол ашуудан өтмөктөн өтпөй туруп эле чечимди ошол ажырашуу менен чечип кете берсе андай болбойт. Коомдо мындай туура эмес нерсе орун алып калат да. Ошого сабыр кылып, жакшы насаат сөзүңүздү айтып, ата энеңиздикине барып жакшы сөздөрдү айттырып, дааватка чыкканга аракет кылыңыздар.
namazga bel baylaңыздар. Мунун бардыгы иншааллах сабыр менен, ушул намаз менен, даватта мастурат нерселер, булар бардыгы биригип келип себеп болуп, үй бүлөңүздөр иншааллах бекем болуп сакталып калат. Кудайым буйурса. 4-чү сура. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух дейт. Курбандыкта союлчу малдын акчасын эниме берсем болобу же курбандык сойгонум жакшыбы дейт. Себеби эним жок жерден карызга туш болуп калды. Ошонун карызын төлөшсөмбү деген курбанчылык кыла турган малдын акчасын эниме берип Аллах Таала разы болсун дейт. Бул ниетиңиз жакшы нерсе. Биринчиден бир тууганга күйүп каралашыш керек, бирок бул жана курбанчылык союу бул өзүнчө жекече милдет. Кадимкидей ал жерде максат акчаны эле берип коюу эмес. Бул жерде атайын кан төгүлүш керек болот да. Анан ошого курбанчылык союңуз сиз иншааллах ошол Кудай Тааламдын милдетин аткарып атам деп садака фитирди чыгара ала турган адамга бул курбандыкты союу милдет болуп эсептелет. Ошого курбандыктын союңуздагы ошонун ниетин Кудайдын бир милдетин аткарууга моюндагы милдетти. Анан ошол бир тууганыма дагы ушул бир карыздардан кутулбасы экен деп жакшы ниет кылыңыз. Бир кой союп анан калган мүмкүнчүлүк болсо акырын жардамдашасыз. Бизде азыр ушундай адамдар пайда болду. Экинчи, үчүнчү ирет ажыга барбай эле кой. Улам умрага баргандан көрө ушундай бир бейбачарага жардам бергенин жакшы эмеспи? Курбанчылыкты союбай эле бир ининге жардам бер депчи. Мына Ахмад Тойип, дүйнөлүк деңгээлдеги чоң аалым, Асхардын мүдүрү. Ахмад Тойип устазыбыз Аллахым өмүрүнө береки берсин, абдан бир ушундай бир ислам ааламына мусулман дүйнөсүнө өзүнүн салымын кошуп келе жатат. Аллахым ыраазы болсун. Учурдан пайдаланып ал кишиге узун өмүр, бакыт таалай, ден соолук тилейбиз. Жалпы эле исламда салым кошуп аткан аалымдарыбызга, устаттарыбызга. Анан Ахмад Тойип устазыбыз айтат, бүгүнкү күндө ушундай сөздөр чыкты дейт. Бул араб бири эле биздин Орто Азияда эмес, Кыргызстан эмес, дүйнөдө ушундай сөздөр чыгып атат. Бул түбү мындай бир бал сыяктуу ширин, жакшы карапайым калкка жаккандай туюлганы сезилгени менен мунун түбүндө исламдын шаир деп коет. Чоң белгилерин түп тамыры менен жок кылуу максаты бар дейт. Көрдүңүзбү? Эч качан шайтан дагы келип жаман сөз менен азгырып кетпейт экен да. Мындай деп отуруп. Эми эч ким да шайтанга тең эмес, бирок этият болуш керек. Курбандык бул курбандык союп, кан чыгаруу, мал союу бул динибиздеги чоң белгилердин бири. Бул ошол амал боюнча аткарыш керек. Адам мисалы экинчи ирет аачылыкка же умрага барып аткандыгы бирөөгө жардам да бериш керек, туура. Ал жардам бербей кой деген сөз эмес, бирок адам өзүнүн ыйманын жаңылап туруш керек, өзүнүн ыйманына да камкордук көрүш керек. Адамдын өзү күйүп баратса шамчырак болуп кандай болуп калат анда? Бул ошол себептен урматтуу калкым, элим, жерим, адам аажылыкка барган, умрага барган өзүнүн ыйманын ошол бекемдеп, эгер адебин сактап, жакшынакай барып келсе албетте ошол шарттарга көңүл буруп, ал жерге барып пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам баскан жерлер бар, ыйык жерлер бар, ошол жерге барып дуа кылып, канча деген кыйынчылыкты көрүп келгени бул адамдын ыйманы курчуп бекем болуп турат деген сөз. Демек бул жерде маселе адам өзүнүн ыйманын биринчи куткарып атат. Анан албетте андан сырткары адамдарга жардам берсин. Ошого сиз курбанчылыкты союңуз, анан Кудайым буйурса Кудайым ишиңизге, жашооңузга, акчаңызга, пулуңузга, тыйыныңызга Кудайым берекесин берсин. Жалпы анан дагы көмөктөшөсүз Кудайым буйурса. Бирок курбанчылык союлуу керек болот эгер сизге милдет боло турган болсо. 5-чү суроо. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух устаз дейт. Менин суроом мындай. Улуу эжекем жашы 60 өтүп калды. Акыркы 10 жылдан бери бир туугандары менен такыр катташпайт, урушуп кетиптир. Элдештирели десек такыр макул болбойт. Алар жөнүндө сөз баштасаң эле жини келип урушуп чыдабай кетет. Колдон келишинче аракет кылдык болбой жатат. Интернеттен форумдан окудум, жин кирип кеткен дешет. Кандай кылсак болот? Кандай кеңеш бересиз? Интернеттен кайсы форумдан кимдин сөзүн окуп жүрөсүз? Кантип ал жерден сиздин эжеңизге жин кирип кеткен деп анализчи ушундай сөз берип атат да, корутунду тыянак чыгарып атат. Такташ керек. Ахли сунна вал жамаа аалымдардын өзү жин киреби кирбейби биринчиден талаш тартыш маселе. Туура эми лактул маржан фи ахкамил жан деп имам Суюти, андан кийинки акамул маржан фи ахкамил жан дегенде биздин Шибли ханафи мазхаб чоң аалымдар ахли сунна вал жамаа имам Ашари булар жин кирет дейт, мутазила жамааты жин кирбейт деп айтат. Эми ошо китепте келтирген боюнча маалымат боюнча анан бул биринчиден талаш тартыш маселе, анан экинчиден интернетте ушундай болсо эле жин кирет десе аны алып келип туруп эле жин кирип кетиптир деп тыянак чыгарган дурус эмес. Атайын ошонун илимин окуган, акча адамдардын акчасы үчүн эле көз боемучулук кылган эмес, чындап ошонун аркасынан илимин окуп кадимкидей адис болсо бир жөн, анан жөнөкөйлөрдүкү болбойт. Психологиялык оору же ошончолук 60 жаштагы эжеңиз ушунчалык таарынтып коюшкан, ал бир беткей эле жин кирип кетти дей албайбыз. Андай корутунду чыгаруудан биринчи сак бололу, этият бололу. Бул бир.
күчтүү чоң аалым адам ошентип окуп көрүп Курандын аяттарын текшерип көрбөгөндөн кийин. Бул бир, экинчиси каарганда билесиз, адам бала мүнөз болуп калат. Бала мүнөз болгондо таарынчаак болуп калат. Ошончолук балким көкөйүнө тийип жеткиргендир. Ошого эң жакшысы берки капаланткан адамдар, таарынып жүргөн адамдар эми бир бул өткөл дүйнөдө жалган жашоодо, бир күндүк жашоодо. Бир аз эми кабагым кашым дебей сабыр кылып, туугандык катташта көптөгөн береке жакшылыктар бар. Барып астынан өтүшүп бир кечирим сурап койсо эч нерсе кетип калбайт. Биз ушул кекээрден беребиз да ушундай бой көтөрүп, мен кыймын, мен качанга чейин бой көтөрүп каякка жетебиз? Же бир боюз өсүп асманга Алатоонун башына жетип кетпеди. Бул болбойт. Бой көтөргөн Кудайга жакпайт. Бул текеберчилик болот. Туугандык мамиле кыямат доор. Хадистерде Кутубу Ситтеде келет. Мына Шейх Юсуф устадыбыз айтат. Сирот көпүрөсүн өтүп эми бейиштикке бир эки кадам калып, эми бейишке аттап дарбазасынан кирейин дегенде контора дейт, көпүрөлөр турат ошол жерде. Кайсы тууганчылык мамилени сурай турган. Ошондой көпүрөлөр бар дейт. Кийинки маселе. Ошого жок, берки адамдар келип, кечирим сурап алдынан өтүп койгону бул эң туура жакшы болот деген сөз да. Алтынчы суроо. Ассалому алейкум рахматуллахи ва баракатух шейх устаз дейт. Жакында эки жолу кыздуу болобуз дейт. Экинчи жолу, экинчи. Экинчи жолу кыздуу болобуз. Кызыма Куранда зикир кылынган ысымдардан кеңеш берсеңиз дейм. Биринчи кызым Мариям, Аллах ыраазы болсун дейт. Асе энебиздин атынан коюңуз, ачык келген ысымдардан. Туура эми кээде мисалы Айша энебиздин аты, Хадиже энебиздин кээ бир аттар келген, бирок бул мындай тафсирге камтылып келген да ачык келген эмес. Ошого Асе энебиздин атынан коюңуз, исламды кабыл алынган, исламды кабыл алган даражасы бийик, иманга бекем аял заты болгон. Ошо Асе энебиздин атын койсоңуз жакшы. Асия, Асия. Кийин ассалому алейкум дейт, устаз дейт. Биз Аллахтын кааласы менен эгиз балдарды күтүп жаттык эле. Аттарын Ахмат жана Мухаммад деп койсок болобу? Рахмат, Аллах ыраазы болсун дейт болот. Кайсыл бала төрөлсө ошонун аты Мухаммад деп же Ахмат деп ушундай пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам аттарынын бири коюлунса ошол үйдө береке болот, жакшылык болот. Бул жөнөкөй бир айтылып койгон сөз эмес, пайгамбарыбызга тартып айтылып аткан сөз эмес. Же мындай араб кул болуп кетип неге кыргыздын жакшы аттары барго деген сөз эмес. Бизде да ошо илгертеден ушул ат коюлуп келет. Мамыт, Мамбет, ушуга окшогон көп нерселер бар. Аттар эмнеден? Мухаммаддан кыскартылып коюлунган. Анан Назраны атайын кээ бир алды токтоп калды бул нерсе. Пайгамбардын кыскартылган атын туура эмес. Мындай бир төмөн даражадагы адамдарга колдонуп атайлап максат кылынып, жаштардын ичинде бир модага айланган, жаман модага. Бирок ал нерсе азыр токтолду. Бул оңой нерсе эмес бул. Ошон үчүн пайгамбардын ат аталган үйдө көптөгөн береке, жакшылык болот. Бул тажрыйбадан өткөн. Мына өзүм дагы эки кыздан кийин уулду болордо Саид Багдаш устазыбыз менен чалып сүйлөшкөндө, анан ошол жаатта канча деген китептерди копуруп казып окуган кезде Мухаммад деген ат, Ахмад, Махмуд деген ат пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын аттарынын бири коюлунса, ушунчалык болуп көрбөгөн береке, ийгилик коштоп жүрөт өмүр бою дейт. Анан кыяматта дагы чоң сыймык, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын шапааты, шапаатына ээ болууга чоң мүмкүнчүлүктөр бар да. Койсоңуз эң бир сонун болот. Кудайым берекесин берсин. Жетинчи суроо. Ассалому алейкум рахматуллахи ва баракатух устаз дейт. Апам бир кыз тааптыр. Кыздын апасы менен менин апам экөөбүздү жолуктуруп сүйлөштүрөлү деп атат. Ал кыз менен жолугаардан мурун эмне кылышым керек дейт. Жасалмалуулуктун кереги жок. Болгону эркектик салабаттуулук керек. Эркектик салабаттуулук, анан эки ракет намаз окуп барыңыз. Эми ушунча суроо узатып аткандан кийин сиз намаз кылган адамсыз. Эки ракет кажаат намазы деп коет, муктаждыкка окудай. Эгерде тагдырымда ушул насип боло турган болсо, анын кемчиликтерин менден, менин кемчиликтерим андан жашырып Кудай Таалам эми кийинки жашоодо, бул жерде бир эки жүздүү болуш эмес, кемчилигин мага көрсөтпө, жашообузда тагдырда боло турган болсо, анда жакшынакай жашообузду адалдан баштап ушундай ден соолук, жакшылык бер деп бул дүйнө акыреттин жакшылыктарын сурап муктаждык намазы окуңуз. Анан жалган айттын кереги жок, курулай мактануунун да кереги жок. Кыска нуска жанагындай туугандардын коштосунда келип, жакшынакай таанышып, турмушка болгон көз караштарды сурашып, анан бир бириңиздерге нике кайып болуп жүздөшкөндө ошо тагдырды ошондой болот. Үйлөнө турганда ошентип жүрөгүн отурат, көргөндө элечи жүрөк отурат. Жүрөк отуруп сезимдер болуп, сезимдер баяолоп тагдыр насип кыла турган болсо да жакшы нерсе. Бирок өтө көп свидание кылып үйгөн туура эмес, үчтөн көп кереги жок. Мен үйлөнөлү, көрөлү бул кандай экен, ошентип 10 жылдап, 20 жылдап көргөндөрдү эле үйлөнгөндөн бир канча жылга жетпей ажырашып кетип атат да.
Ömür boyu жүрүп деле эркек адам аялдын мүнөзүн билбей калышы мүмкүн. Аял киши деле эркектин мүнөзүн билбей калышы мүмкүн. Ошон үчүн сезимдер келип жага тургандай болуп, сүйүү үйлөнүүдөн кийин башталат. Мындай жылуу сезимдер пайда болуп, жылдыздуу экен, көңүлүмө толду деп эки тарап туура макулдаша турган болсо, анда бисмилла деп Аллага тобокел кылып эртелеткен жакшы. Анан такво болуш керек. Кийинки суроо. 40 күн даватка чыкканым оңбуу же 1 ай каравалтага окуганыбы дейт. Эгерде суроону чындап сурайын деп берип атсаңыз жакшы, анан даватты кара көрөйүнчү, таксырды сынап көрөйүн. Даватка болгон көз караш кандай экен? Же болсо даватты жаман көрүп бул бидаат деп эмне дейт экен деген максатта сурасаңыз, күнөө сиздин мойнуңузга жазылат. Суроо чын сурак болот, сын сурак болот да жанагындай. Сын катары берилет. Ошондой суроолордон Кудайым сактасын. Адам ошол туура суроону бериш керек, болбосо башка бирөөгө мүмкүнчүлүк бериш керек деген сөз. Эми туура маанинде сурооңузду кабыл алалы дагы, бул экөө бири бирине каршылык жаратпайт. Эгер мүмкүнчүлүк болуп туруп, илимге дилгир болуп, зээниңиз болуп турса, анда кара балтага барып, өзүңүз ошол жерде айтып атпайсыз керек. Бир ай илим алып келиңиз, анткени адам баласы илим алгандан кийин кылган даабатынын мындай бир өрнөгү, таасири бөлөкчө болот да. Кудай Таалам эң биринчи аяттарда ошол илим алгыла деп илимге бекер айткан эмес. Адам илим окуган сайын көз ачылат, илим адамды амалга тартат. Баягы Куран Каримде да Алла Таалам айтат го: "Ярфаиллаху аллазина аману минкум аллазина утул илма даражат". Силердин ичиңерден иман келтирген жана илим алган илимдүү адамдардын, билимдүү адамдардын аброюн Кудай Таалам дайыма көтөрүп турат депчи. Ошого илимдин эми илимдин артыкчылыгы туурасында айтсак сөз бүтпөйт. Бул анык нерсе, айкын нерсе. Илим ушунчалык. Устаздарыбыз айтат: "Ал илму аала макоми зикр" дейт. Мухаммед Салим устазыбыз айтат: "Илим бул Алланы зикр кылып эстөөнүн эң бийик жолу" дейт. Кудай Таалам ушунчалык эстеп зикр кылып мактайм десе, ошол илим менен болот деген сөз да. Абдул Фаттах Абугудда деген чоң ата устазыбыз бар. Мына Чубак устазыбыз тараптан дагы, Шейх Салим устазыбыздан, Шейх Саид Багдаш устазыбыз тараптан дагы. Ошол Абдул Фаттах Абугудда устаздан суроо узатышып сурашкан экен. "Кам юрдука я Маулана" деп, күнүгө эртең менен кечинде канча жолу зикир кыласыз? Жана кайсы нерселерди айтасыз дегенде айткан экен, "Вирди" вирд деген жана калтырбай аткарган дубаны айтат. "Вирди китаби" деп айткан экен. Менин оозуман түшпөй турган зикирим дагы, бардык байлыгым, баалуулугум дагы бул менин китебим дептир, илим китеби дептир да. Ошон үчүн илимге шыгыңыз болуп, жаттап, кызыгып атсаңыз, бир ай барып илим окуңуз, анан Кудайым өмүр берсе, 3 күнгө, 40 күнгө Кудайым буйурса чыга бересиз. Ооба. Эгер ошондой мүмкүнчүлүк болуп турса. Кийинки суроо. "Ассаламу алейкум устаз" дейт, "сизге кеңешип туура болсо баш баш оюн дедим эле" дейт. "Мен тааныган инсандын турмушка алайын дедим эле" дегенин. Дедиңиз. "Мен тааныган инсандын аялы эле" дейт. "Ал киши өтүп кетти 3 жыл мурун" дейт. "Бир кызы бар эле. Ал инсан өткүчө эле ажырашып кетишкен. Менден да бир турмуш өткөн. Бир балам бар. Баш кошсок кандай болот? Кандай кылып шариятка туура келгендей болсо, Аллах ыраазы болсун устаз" дейт. "Эми шариятта туура келгенде биринчи ал сиздин жакын адамдар болуп калбаш керек, нике жүрбөй турган. Кабилиятул махал" дейт. Үйлөнүүдөн эч бир нерсе тыйбаш керек. Экинчиси же болсо сүт жактан, бая сиздерди сүт энеңиздер бир болуп калбаш керек. Анан экинчиден жылдыңыздар жанышып, көңүлүңүздөр келип кала турган болсо, анан кийин ал үйлөнө турган эжебиздин баласын сиздер бир никенин ысыгы тарагандан кийин баштап кызыктык кеткенден кийин өгөй сүнтүп, өзүңүз зулумдук кылып койбойм деген терең мындай бир ишенич болсо, адилеттүүрөк болсоңуз, деги эжебиз дагы сизге турмушка чыккандан сиздин балаңызды баламдай кабылдайм, колдон келишинче мээримди төгөм деп бекем ниет кылып диндар болуп атса, анда эч бир нерсе тыйбайт, истихара окуш керек. Бир иреттен жети иретке чейин истихара окуңуз, ал киши да истихара окусун айтыңыз, анан өтө көп байланышты кылбай туруңуз үйлөнгөнгө чейин. Ошентип истихара окуп жакшы түш болсо, анда кадимкидей колун сурап барып, исламдын шариятында өзүбүздүн жакшынакай каада салтыбыз менен өтө ысырап корчулукка жол бербестен, эл көрсүн дебестен, өтө эле үнөмдөп да койбостон. Кээ бир адамдар бар, шарият шариятка деп алып келип, шарият кээ бир адамдарга ушул көп аялдуулукту эле, калыңды аз төлөп коюуда эле, кээ бир мындай жеңилчилик катары, льгота катары пайдаланып алган да. Андай эмес. Аял затынын дагы арзуусу бар. Ошентип Азрет Умар радиллаху анху бир күнү "кой ушул ачарчылык жылы болуп кетти" деп
Adamlar kalın töre albay üylönü kumbattap ketti. Dep anan hutbaga çıkıp ушул kalın берүүнүн махырдын экөө бир нерсе максималдуу чегин минималдуга мейлеми Ханафи мазхабында 10 дирхам деп эсептелет. Биз жерде 500 сом, 1000 сом дегенде эми максималдуу өлчөмүн ири өлчөмүн ошентип бекитип коёюн адамдар кыйналып кетти деп ошентип хутбасын айтып түшкөндө эми бир аял келет да ансарлык аял келип айтат. Куран-ы Каримде кынтарам мине захаб деп айтып отпайбы? Ошол аялдардын бирөөнө бир кап толу алтын берсеңер дагы деп отпайбы? Кудай талам ошол калыңды чектебесе, о Азрет Умар, сиз келип кантип чектеп атасыз дейт. Бардыгы билип бүтүптүр менден башкасы деп, бирок акыкатты кабыл алган да. Ошол себептен кээ бир адамдар ушундай. Диндин, ислам дини ушундай бардык тармакты камтып алса, карманганда тек өзүнүн пайдасы да, бул өзүнчүлдүк деп эсептелет. Муну моюнга алыш керек. Өзүнчү пайда гана катар көп аялдуулукта ислам, ислам, ислам. Адилеттүү болуп атабы жокпу? Аны эч ким жокко чыгара албайт көп аялдуулукту. Кудай таала мол канча кылым мурда бүт адамзаттын табиятын билип туруп уруксат берген, бирок шарттарды койгон. Балдар жетим калбасын, башка ул болсун, үйлөнүп рахатын көрүп таштап кетпесин, эртең ызычуусуна да баш терис калың болсун, зинадан сактасын, ушул аялдарды багып каралашсын деп ал бар нерсе, бирок шарты менен. Шарты жок эле да, бул нафси тараптан болуп кетет. Экинчиси ушул Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айткан канчалык аял затын калың аз болсо деп. Ал бир эле хадис менен өкүм учулбайт, бүт топтолуп кетет. Туура. Ашыкча ысырапкорчулукка жол бербестен, жарантип атенесин бияк отургузуп коюп, өздөрү торго чыгып кетип, же болсо ошол тойдо бийлетип, музыка кылып, жок. Ошонун баарын эти бар калып, жакшынакай барып, истихаралар туура чыккан учурда, жакшынакай динибизге туура келген, шайкеш келген кадам салтыбыз менен арам нерсени аралаштырбай, жакшынакай колун сурап алып кеткениңиз анда жакшы болот. Кийинки суроо. Менин көңүлүм аябай бош дейт. Жакындарым ашыкча сүйлөп койсо эле бат эле ыйлап жиберчү адатым бар. Кичинемден бери ушундаймын, эмне кылсам болот дейт. Адам өзгөрсө болот. Эгер адам баласы өзгөрбөй катып калганда бир нерсеге, баягы тоону көч, адам тоону өзгөрдү деп ишенген, адамды өзгөрдү десе ишенбеген дейт го, жок. Адам баласы жакшы тарапка өзгөрбөгөн, өзгөрбөй турган болсо, Куран-ы Карим, пайгамбарлар жөнөтүлбөйт эле. Жашоодо өткөл курактар болот, өткөл кыйынчылык кезеңдер болот. Демек, эгер де өтө бош болсок, зыян жетип калышы мүмкүн да, жүрөк оорусуна чалдырып калышы мүмкүн. Эми Кудайым сактасын. Эч кимди андай ооруга Кудайым алып барбасын, бирок жакшоодо орто болгонду үйрөнүш керек экен да. Арабтарда ушундай бир жакшы накыл кеп айтылган, ал биздин кыргызда деле бар. Ла такун солибан фатуксар ва ла лейнан фатуусар дейт. Өтө катуу болсоң, минтип эле көздөн жаш да чыкпай, мерез болуп катып калсаңыз, сыз бир сынганда кийин кайра ордуңузду таба албай тургандай сынып каласыз дейт. Эми сизге эмес, жалпы айтылып аткан маселе. Өтө катуу болгондо болбойт экен да, кээкелүү эле ушундай тикөөрчүл болуп эч ким тоготпой койсо. Баягы сөз бар го, өзүңүздү эр ойлосоңуз, өзгөнү шер ойлоңуз деп. Мунун барабарында, тескери барабарында, каршысында өтө жумшак болуп бош болсоңуз да, ар бир адам келип сыгып кете берет дейт. Болбойт, орто болуш керек. Катуу боло турган жайда катуу, мына ошону даңшмандуулук дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам рахматтуулук чубак устаз айткан ушундай бир жош, бош, кой оозунан чөп албаган адам кылып эле мынтип эле элестетип жатат, андай эмес. Азрет Умар ошол эле өлтүрөм деп барганда ушундай сүр менен кабыл алды го, эң сүрдүү адамды. Сүрдүү. Атайын хадис китептерде Шамаил Мухаммадия деп коет имам Тирмизи. Ошол жерде эң күчтүү хадистердин бири Али радиллаху анху пайгамбар исламды сыпаттайт, эң узун хадис болот. Ошондо айтат, азыр мен жаттадым эле, эсимен чыгып кетти. Ва аввалу ман халатаху хабаху. Хадис арабчасы эсимен чыгып кетти, баягы кыргызча эле маанисин айтайын. Эң биринчи пайгамбар исламды таанып билбестен туруп, эң биринчи келип жолуга турган болсо, алыстан көрө турган болсо, хабаху дейт. Эметип кетет дейт да, катуу сүрү болгон дейт пайгамбар исламды. وَمَنْ خَالَطَهُ أَحَبَّهُ Элем жакындан таанып аралаш мамиле кылып кетсе, өз атасынан энесинен да жакшы көрүп калат эле дейт да. Эң жанын ынак адам, сүйкүмдүү адам болуп калат эле дейт. Демек пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айбаты дагы болгон. Мусулман айбаттуу дагы болуш керек. Айбатыбыз жоктугунан анан душмандар каалаган оюнун кылып кетпеш керек да, акылдуу болуш керек. Айбат келиш үчүн эми болуптур. Бош болбош үчүн, айбат келиш үчүн дагы мүнөздү мындай жакшыраак кармаш эмне кылыш керек? Түнкү тахаджудду окуңуз, ушунда айбат болот. Анан мүнөзүңүз орто болот деген сөздө Кудайдан сураныш керек тахаджудду окуп. Өтө бош болгонго аракет кылыңыз, иншалла оңолсо болот. Анан сөзгө маани бербеңиз. Баягы сөз бар го, эми баягы
kalk osunda kalk çatpayt de, oşon barabarında ele el osunda elet çok de. Kede ar kanday söz aytılıp kalat da. Oşon üçün ar bir aytılgan sözgele reaksiya berip, oşon nesinin arkasından kuup jürüp otursak, jaşo ömürüz jetpey kalat. Söz aytıla beret. Mömölü daraka taşılıktılbay koyup. Paygambarlardı sıkır delingen başka degen emsiz kançalık aytpayt. Jinde deşken başka degen birok. Ar bir söz aytılsa oşol tuğra ken dey berbeniz. Tuğra aytılgan söz bar, tuğra emes içgüydülükten aytılgan söz bar. Мисалы чувак стазынын кыйындыгы эмне деле? Канча сөздөр айтылды, бирок ошону бекем жеңип кетти да. Жашоодо ошонтип акыл керез насаатын айтканда айтат эле. Жашоодо ошондой орто болгула. Ар бир сөзгө аркасынан коолоп отурсак, ден соолук кетип калат. Жүрөк сада болуп адам больницадан баш чыкпай калат, Кудай сактасын. Ошого өзүңүздү бекем кармаганга аракет кылыңыз. Жетишсе өрчүсө болот. Кудайдан сурап тахаджуд окуңуз. Анан жакшынакай мусулман эжекелер болсо, эми сиз кызыкышсыз да. Жакшынакай мусулман намазын окуган психолог эжекелер болсо, ошолор жолдорун айтып коёт. Ошо диндин булактарына барып кайтып калат ошол нерсе. Мындай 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 кылыңыз депчи. Кийинки 12-чи суроо. Ассалому алейкум устаз дейт. Америкалык жүк ташыган компанияда диспетчер болуп иштесе, айлык адал эле болобу дейт. Ар түрдүү жүк болуп калышы мүмкүн. Тиричилик буюмдары, кийим кечек, тамак аш дейт. Эми мисалы сиз ошол Америкага барып, деңизди басып өтүп, канча деген аралыкты басып, анан ошол жерде иштеп атсаңыз, биринчиден ал жер мусулман жер эмес да. Адал алар иликтей тургандай. Бирок момун адам кайсы жерде болсо да, биринчи адалдыкты туу тутуп жүрүш керек, анан мусулман эмес жерде жүрөм, кыла берем деген дагы туура эмес. Айтайын дегеним, ал жерде адал азыраак болот, арам көбүрөөк болот, ошол адалын тандап колдон келишинче адал жумушка орношконго аракет кылыш керек адал жаатты иштегенге. Анан өтө кыйын болуп, жагдай кыйын болуп, андай жумуш табылбай атса, башка болуп атса, айла жок ошондой эле иштеп турасыз. Анан арасында арам заказдар, башка нерселер чочконун, башка арак нерсе чыгып калса, айла жок ал жумуш катары айла жоктун айынан айтылып аткан сөз. Болбосо мусулман адам адалга жумуш таап иштегени жакшыраак болот. Береке болот да, айлык аз болсо делечи. Анткени биз бул жашоодо түбөлүк калчудай байыш үчүн жашабайбыз да. Ошону жакшы ажыратып алышыбыз керек да. Кээде ошо молдокелердин аалымдардын айткан сөзүн адамдар түшүнбөй калат. Мен коем илим талап кылуучумун. Чоң адамдардын сөздөрүн түшүнбөй калышат да. Жок, биз бул жашоого тоюш үчүн, кийиниш үчүн эле мындай жакшы гана жашап өтүш үчүн жашабайбыз. Туура момун адам жакшынакай үлгүлүү болуп жакшы өмүр сүрүш керек. Бирок ушу менен эле чектелип калбаш керек да максаты. Демек ошон үчүн ошол кээде мисалы арам болуп иманыңызга, дениңизге зыян тийгизе турган болсо, адал альтернатива жумушту караш керек. Мейли убакыт аз болсо да, ошол нерседе бир аз береке бар. Анан көп экен деп эле буга келип алганда кээде сизге жооп эми кыскача. Адал эле жумуш болгону ошол нерселерде этият кылыш керек, арам заказдарда башка да. Анан арам заказ кылбай турган жакшы жумуш болсо, ошону издеп киргениңиз жакшыраак болот. Кийинки 13-чү суроо. Ассаламу алейкум устаз дейт. Менин бир үкөм бар дейт. Жашы 9да, азыркы учурда апамдын жана биздин сөзүбүздү укпайт. Атам алыста, атам айтса курушпак эле өзөң болот деп кое берет. Устаз үкөмдү кантип туура жолго салса болот? Чоң рахмат дейт. Ошого эркек балдар атанын тарбиясын көргөн жакшыраак да. Жана Россияга, башка тарапка жумушка кетип калганда сөзсүз бир канча убакытта кайтып туруш керек. Акча кетсин, башка болсун, бирок баланын тарбиясы бийик турат да. Мына суроо жооптун алдыңкы сабакта деле өттүк го. Бул дүйнөнүн баалуулугу 6 нерседе, 5 нерседе байланган. Ал 5 баалуулуктун бири балдардын тарбиясы, балдарга мээрим төгүү, баарлашуу депчи. Атанын дагы мындай үйдө болуп турса дагы сүрү болот да. А ушуну биздин коомго жеткириш керек. Жок, атасы деле мен өзүм багып алам, эмнеге бирөөнүн астында ылдый болушум керек, анын кызматын кылышым керек, эмнеге анын жемесин угушум керек деп. Туура эркектики дагы туура эмес, бирок жаман болсун, жакшы болсун, үйдө атанын болгону бул балдарга сүрү болот да, балдар айбыгып турат. Анан атанын тарбиясын көрбөгөн кыйын болуп калат. Ошого эң чоң чечим мүмкүнчүлүктү таап, дүйнө эле деп жүрө бербестен келип да туруш керек. Бул дүйнө бүтпөйт. Дүйнөдөгү муктаждык бүтпөйт. Дүйнөнү таштап кедей болуп кетүү деген сөз эмес, дервиш болуп. Баягы кээ бирлер туура эмес түшүнгөндөй болсо, дервиштин жакшы мааниси бар негизи. Адам ошол балансты ортодо сактап калыш керек болот да. Үй бүлө, балдардын тарбиясы, балдар балагатка жетип атат, 9 жаш болуп атат. Азыр туура калыптанып калыш керек деп ата бир келиш керек, өз эмесине койгула дебестенчи, бул бир орто тарбия болуш керек. Анан экинчиси, чөйрөсүн караңыз сиз. Сиз агасыз да. Өкөңүздүн ошол ининиңиздин чөйрөсүн караңыз. Кимдери менен жүрөт бул? Чөйрө аябай таасир этет. Ошол бизде балагатка жетип аткан чурларда, могу өткөл курактан өтүп аткан чурда балдарга караш керек. Ким менен дос болуп атат, башка болуп атат, ата эне жакын дос болуш керек да негизи.
Balam менен баарлашып келечекти сүйлөш керек. Биз балдарды такырмындай жакшы баарлашпай коебуз да анан кийин эле генедейдин сөзүн сүйлөп атасың деп тоготпой коебуз да чанып. Балам менен баарлаш керек жашоону. Балам жашоо коюм кандай деп акырын кичинекей нерседен баштапчы. Экинчи атасы келип турганы жакшы, келип көзөмөлдөп карап экинчиден деген күчүктөр болсо, биз билбейбиз да парданын арка жагында эмне. Эне экинчи нерсе сиз чөйрөсүнө караңыз, жакшы чөйрөгө кошунга аракет кылыңыз. Үчүнчү, мечитке намазга алып барып, ошол жерде имамдан жакшы сөзүн укканга аракет кылыңыз. Жанагындай өзүнүн Ханафи мазхаб Матурид акыйдасында эч ар кандай агымдарга кирип кетпесин, э? Этият болуш керек. Үчүнчү нерсе ошол инибизге жакшы намазда сиз дуа кылыңыз. Анан катуу айтып көңүлүн оорутпаңыз. Акырын жаш бала. Акырын алдап деген сөз эми туура эмес, бирок мындай көңүлүн алып мынтип ага жаккан нерселерди алып берим иш болуп, келишинтип ата энебизди, келишинтип энебиздин тилин угалы деп эненин баалуулугун колдон келишинче айтып жеткиренге аракет кылыңыз. Кийинки 14-чү суроо. Саламатсызбы дейт. Аллага шүгүр. Намаз окуп аткан мышык ары бери алдыман өтө берет, ошондо намазын бузулбайбы? Жок, ал жаныбар да, акыл эси жок. Ал мукаллаф эмес. Өтпөй тур деп ал билип деле турбайт. Атыгүл адам өтүп кетсе деле сиздин намазыңыз бузулбайт, болгону өткөн адамга ошо күнөөкөр болот. Биздин Ханафи мазхабтачы. Ошого жок, намазыңыз бузулбайт, болгону сиздин көңүлүңүз ошо мышык ары бери бурулуп, намазыңыздын собу кетип калышы мүмкүн. Ошого намаз окуп аткан бөлмөнү өзүнчө жекече жаап, башка мышык кирбей тургандай, ошол намаз учурунда толук дитти көңүлдү буруп окуй тургандай шарт түзүңүз, эми ошондо да кирип келип атса башка нерсе намазыңыз бузулбайт. Кийинки 15-чү суроо. Бул суроо өтө бир маңыздуу экен. Мен бул эфирде дагы жарымын жооп берейин, алдыдагы эфирлерде да кенен токтолом бул нерсеге Кудайым буйурса. Олуттуу суроо экен. Атеизм дейт, секуляризм, феминизм, либерализм, материализм, агностицизм дейт да. Агностицизм дейт. Сатанизм сыяктуу изимдер жана агымдар менен кантип күрөшөбүз дейт. Атеизм эми түшүнүктүү кудайды чанып аткандар. Материалисттер экөө жакыныраак. Секуляризм баягы светтик дегендер да, динсиз деп динди биротоло жашоодон алып таштагандар. Феминизм эми түшүнүктүү аялдардын укугу деп эркектердин баягы кылып коюп аткандай болуп атат. Либерализм, материализм булар көбүн эсе баягындай маддий баалуулуктарды жогору коюп, адам жашоосундагы руханий баалуулуктардан ажыраткандар да. Секуляризм дегенде Асгарда окутат, Усулуддин деп коет. Жалпы могу ушулар боюнча, агымдар боюнча дүйнөнүн ушул чоң философиялар туурасында Асгарда Усулуддин деп коет. Акыйда, фальсафа, философия акыйдасында окутуп, бул туурасында Нузумул Исламия деп таярот адамдардын баягы ой жүгүрткөн адамдардын ислам динин тушунда чыккан ушундай нерселерди кантип жоебуз, кандай деп атайын, чоң 2-3 сабак бар, аябай кенен анализдеп окутат да. Динсиздик секуляризм. Аны ар кандай аттар менен божомол деп киргизип атышпайбы? Бул динсиздик эле. Эми булар менен кантип күрөшүлөт? Тырмакчанын ичинде албетте анан бирөө радикализм башка болуп кетти дебесин. Биздин Ханафи мазхабыбыз Матурид акыйда эч качан андайга жол бербейт. Ошон үчүн канча кылым сакталып келатат пайгамбардын нуру болгон себептен. Биринчи маселе адам акыйда деп коет, ишенимин өтө бекем туура кылыш керек. Шайтан, алар шайтанга жанын саткандар бар да. Дүйнөлүк масондук уюмдар бар, башкалар бар, туурабы? Масонская лужа башка деп шайтанга жанын сатып ошондон пана тилегендер бар да, Кудай сактасын. Акыйданы ишенимди бекем коюш керек. Бардык жамандык, жакшылык Кудай Тааладан. Кудай Таала жамандыкты да, жакшылыкты да жараткан, бирок жакшылыкты кылгыла деп буйруп, ошону пенделерден талап кылып, ошого ыраазы болгон. Жамандыкты сыноо иретинде жараткан ага буйурбайт, аны кыл дебейт, аны кылгандарды Кудайым жаман көрөт. Бул бир. Экинчи тобокел маселеси. Эч бир адам заты биригип келип, Кудай Таала каалаган нерсени иш жүзүгө ашыра албайт. Адам баласы, инсандар биригип келип, Кудай каалабаган нерсени, тагдырга жазбаган нерсени кылам десе кылбайт. Мисалы азыр батышта The Economist деген журналдары бар. Дүйнөдө будуң чаң болуп атканда, масондордун башкасын дүйнөлүк жанагындай. Ошолордун бир канча өздөрүн элита деп атап коет, шайтандын аскерлери сыяктуу да, эми Кудайым сактасын. Ошолор The Economist башка журналдарында азыр дүйнөдө тополоңдорду жазыптыр. Ошонун бири 50% жогору, 80% жакын деп, биз окуп аткан Египетти кошкон будуң чаңды күтөбүз деп. Анан Орто Азиядан кээ бир мамлекеттерди биздин Кыргызстанды да кошуптур. Эми тилеги таш капсын, Кудайым ага жеткирбесин. Ошон үчүн жана суроо жооптун башында тынчтыкты кадырлайлы дегенибиз ошол да. Тынчтыкты кадырлаш керек. Анан эле бардыгы келип асылып жамандай берип мамлекетибизден ажырап калбайлы да, ошентип отурупчу. Ар бир сүйлөнгөн сөз Кудайдын ыраазычылыгы үчүн сүйлөнсүн.
Мен бул суроого кенен жооп берип уруксат бериңиздер. Жеке адам өзүн аброй топтойм деп мамлекеттин ынтымагында чаап салбаш керек болот да. Адамзаттын ынтымагын чаап салбаш керек болот. Ынтымак өтө бийик нерсе бул. Ынтымактын ыдырашпасына жол бербейли, ызычууга жол бербейли. Биз мусулманбыз. Биз ошол мусулманчылыкты жакшы карманышыбыз керек. Андан кийин анан өзүбүз кыргызбыз, мынакей Кудайым тандап койгон. Ошол нерсени ата бабанын дагы аманаттарына так турушубуз керек. Ошонтип булардын ошондой жана Z экономик башка да ошонтип өлкөлөрдү бир учка өлкөлөрдү атап ушундай ушундай күтүлөт деп алар өзүлөрүнүн баасын беришкен, бирок алар айта берет, айттык биз тилеги таш капсын, жамандык дүйнөдө өзү согуш болбосун, тынчтык болсун. Мамлекетибизди кадырлап, сыйлап, бул аманатты жерди, элди жакшынакай мусулман үмметин кадырына жетип тынчтыкты баалап калыш керек. Тынчтык өтө чоң нерсе. Бул бир, экинчи нерсе анан бул коркоктук эмес, тынчтык негизги өкүм болот да. Анан экинчи маселе буларга күрөшчү ошол акыйда ишеним өтө бекем болуш керек, акыйда илими жакшы окулуш керек. Кудай тааланын кудурети чоң. Кудайдын айтканы болот, шайтандын, жиндин айтканы болбойт. Бул бир. Экинчи, адам ибадатка, шарият өкүмдөрүнө бекем туруш керек. Ынтымакты сакташ керек. Анан сен кыргызсың, сен казаксың, сен өзбексиң деп ич ара бир мусулман болуп, сен тажиксиң деп бир мусулман болуп алып бөлүнүп отурса бул жакшы эмес. Өткөн тарыхты козгопчу. Силердин хандар келип бизди чаап кеткен, анан силер мында жок. Ал эми убагында ал тарыхта кандай болду? Анан экинчиден биз мусулманбыз да, ошол бүгүнкү жашообузду жакшы кадырлап калалы. Анан башка сен мындайсың дегендейсиң деп улутка бөлүп, башкага бөлүп, сен мынча сүйлө, анан дегиндей сүйлө деп бир маселени козутуп чоң нерсеге айлантып ийбейли да. Айтор, шарият өкүмдөрүнө бекем бололу, намазда бекем бололу. Мына намазга келгенде баардыгыбыз бир ынтымак кактап атабыз, туурабы? Намазга келгенде баардыгыбыз бир имамдын артынан. Ошол ынтымакты намаздан чыккандан кийин, мешиттен чыкканда да сактайлы. Анан үй бүлөгө бекем бололу. Бул шайтандардын оюн эң биринчи үй бүлөнү бузат. Ар бир адам үй бүлөсүнө бекем болсун. Жок эле бир ханышайымды эркек адам арзулай бербесин. Аял заты да күйөөсүн чанып эле тоготпой бир ханзаданы арзулай бербесин да, тогото бересиз. Жок. Бир сабыр кылып, жакшынакай шүгүр кылып жашап кетели, ошол адал нерседе береке бар. Анан балдарыбызга татыктуу тарбия берем. Анан үчүнчү нерсе, биринчи акыйда, экинчи шариаттын амалдарына колдун кечинде бекем бололу, ынтымакка тынчтыкты баалайлы. Үчүнчү нерсе, булардын оюндарын билип туруш керек. Кээде булардын оюндарын билбегендик адамды мындай бир көзүндө парда тартылгандай болуп билбей калат. Куран Каримде Алла Таала вала таттабиу хутуватиш шайтан. Шайтандын кадамдарын ээрчибегиле дейт. Аны ээрчибеш үчүн анын кадамдарын билиш керек, оюндарын билип туруш керек. Кээде ушундай бир дипломатиялык нерселер менен жаап жашырып туруп, түбүндө жаман оюндар туруп калат да. Эми муну ачыктап айтканда ар кандай чыр чатакка, ызы чууга, козголоңго жол бербешибиз керек. Ынтымакты кадырлап сактап, ынтымактыгыбызды Кудайга дуа кыла берсек, Кудайым буйрса жакшы болот. Бул кыскача жооп, бирок дагы токтолобуз кийин. Аскарда мынакей сонун кылып жооп берген бул нерсеге. Сонун кылып жооп берген. Адилеттүүлүк, тынчтык, ыйман, тарбия, таалим, адамдарды бөлүп сен мындай, сен дегиндейсиң, агрессия, зулумдук, бул нерселерден алыс болушубуз керек. Анан бул нерселерди өзү кылып бизге акыл үйрөткөндөрү буларга дурус эмес болуп калат анан. 16-чы суроо, жолдошумдун кичине карыздары бар дейт. Ал мага берген акчадан садака кылсам болобу дейт. Кайра эле жолдошуңузга, же башка бирөөгө сыртка садакабы? Эми ошол акчаны күйөөңүздүн карызынан кутулуп алганыңыз ушул чоң садака болот. Анан садаканы кийин бере бересиздер иншаалла. Биринчи үй бүлө менен жакшынакай ошо сиз дагы жардамдашып, көмөктөшүп, карызынан кутултууга жардам бериңиз. Ошондо өзү чоң садака болот иншаалла. 17-чи суроо, ассалам алейкум дейт. Мен тапкан акчаларым жукпай жатат, эмне кылсам болот дейт. Баягы раматылык чубак устазыбыздын, алтын устазыбыздын айткан сабагы бар эле сонун. Хадисти чечмелеп жатып пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын кайсы бир жерден иштегенде такыр эле береке жукпай, ошол иште ордунан эле козголбой турса, анда башка иште издеш керек болот дейт, башка жаатта. Ата кесип, башка ашык деген бар да, балким ошол ыкманы көрөсүз. Такыр бул жаатта береке жукпай атса, экинчи береке эмнеден жукпайт? Арам аралашып кеткенден. Ошол байлыктын зекетин берип туруш керек, садакасын чыгарып туруш керек, бул бир. Анан үнөмдөш керек. Акчаны ушундай таап, садака зекетин берген менен үнөмдөгөндү билбесе, ал колго турбайт да, эпке турат бул нерсе. Мындай бир көпкө турбайт, эпке турат да. Анан ошол арамдан алыс кармаш керек. Анан мунун да өзүнүн илими бар. Аллах Таала муну да илим катары койгон.
Бирок муну жана алдамчылардын колунан окуп калбаш керек да, жөн эле акча табам дегендерин атайын. Ошол чындап ыйманында башкасында кошо сактап жакшы сөзүн айткандардан карап акырын илимин алып коюш керек, жок деген усулдан үйрөнүп коюш керек. Анан Кудайдын берекесин берет. Анан эң негизги нерсеси арамдан алыс болуп туруңуз, адалгыктап ошол нерсени өзүңүз үчүн береке болот жашоодо. Он сегизинчи суроо. Мына бул дагы өтө олуттуу суроолордун бири экен. Ассаламу алейкум дейт, өзүм намаз окуймун. Төрт балабыз бар. Кайным быйыл 11-чи классты бүтүп жатат. Анан биздикине жашагысы келип жатыптыр окууга тапшырып. Мен такыр аны менен жашагым келген жок бир үйдө. Күйөөмө чогуу жашай албайм деп айтсам кандай болот? Күйөөм да чет жакка кетип да калышы мүмкүн болуп жатат. Ал кетсе кайным менен бир үйдө кантип жашайм деп кыжаалат болуп жатам. Күйөөм да махрам. Намахрам боюнча түшүнүк жок. Кызгануу сезим да жок. Мен ичимден ар нерсени ойлонуп кысылып кеттим. Сиздин кеңешиңизди күтөм. Аллах ыраазы болсун дейт. Бул суроону уккан адамдар кайнысын жерип атат деп бул суроо берген эжебизди кодулабаңыздар. Эжебиз эң туура суроо берип атат. Адамдын ыйманы, ар намысы, тазалык биринчи орунда турат. Анан биз ушул майда нерселерге жок эми жеңеси кайнысына эмне болуптур деп отуруп жаман нерселер чыгып калып атат да. Шариятта бекеринен бул нерселерге чек араны койгон эмес. Зина кылбагыла деп айткан эмес Куран Каримде. Зина кылып бара турган жолго жакындабагыла деп айткан. Ошого башка нерселерге эми бул нерсени айтпайлы, жакындатпай турган чараларды көрүш керек. Күйөөңүз менен жакшынакай түшүндүрүп айтышыңыз керек. Анан күйөөңүз дааватка чыгып турса жакшы болот эле. Алымдардын сабагына барып ушул түшүнүктөн кабар алыш керек. Үйлөнө турган адам ушуну билиш керек. Аялын кор болбоп калбаш керек. Качан кандай абалдарда калса арам болот башка. Бул илим ушундай да. Илим ошондой. Муну окуп окуганга аракет кылыш керек. Анан экинчиден күйөөңүзгө түшүндүрүп акырын жакшынакай тамак аш жасап, сөздү алыштан баштап, хикмат, даанышмандуулук менен акырын бир түшүндүрүп айтыңыз. Сизди мындай түшүнбөй калып, эмне менин кайнымды батырбай атабы, бул бөлүнүп калдыбы дебесин да мындай. Сиздин түшүнүгүңүз ал эмес да. Арамдан сактануу, арам нерсеге шайтандын оюнуна бир бөгөт коюп болот бая. Кайныңыз деле жаман эмес, бирок экөө үйдө жалгыз калса үчүнчүсү шайтан дейт го. Ошон үчүн түшүндүрүп айтыңыз, анан такыр түшүнбөй кызганып аткан болсо акырын кайныңызга түшүндүрүп айтыш керек болот. Ошо уга турган адамдар тараптан ал киши анда балдардын окуй турган окул жатаканасына барып жатканы жакшыраак болот. Ошол жерде бышат, бул студентчилик күндү баштан өткөрүш керек. Эл башкарам деген адамдар, элдин муктаждыгын өтөйүн деген адамдар өзү сөзсүз бул нерсени студентчилик баштан өтүш керек. Эми көп өткөн, анан экинчиден башканы сатып албай диплом ашкан, анан экинчиден өзүнүн өлкөсүнүн кадырын түшүнүш үчүн сыртта бир аз опыт топтоп, тажрыйба топтоп да жүрүш керек элдин кадырына жетип. Анан элден чыкпаса ал интригадан башы чыкпай калат. Элдин деле кереги жок болуп калат да. Жеринде деле кадыр көрүнбөй калат. Ошон үчүн студентчилик күндөрдү да көрсүн, өзүнө кийин жашоого такталууга жакшы болот. Арамдан айтор, арамдан алыс болуш керек. Арамдан алыс болуш керек. Эң туура маселени козгоп атасыз. Ошентип жок дегенде мындай деп отуруп арамдын баары башталып атат да. 19-чу суроо. Ассаламу алейкум устаз дейт, аял киши үчүн байпаксыз көчөдө жүрсө болобу азыркы ысык учурунда дейт, намаздачы дейт. Ханафи мазхабта мына мен сол жагымда турат. Абдулла Мухтар деп, Хашет ибн Абидин деп эң чоң фатва бериле турган китептерибиздин бири. Аллама Мухаммад Амин ибн Абидин рахимахуллах. Фатва бериле турган эң чоң китептердин бири ушул жерде айтат. Намаздардын шарттарын баяндап аткан учурда ауратты жабуу маселесинде келип туруп, Алел Муътамат деп шархы Танвир Лабсорду ушинтип айтат да. Баягы үч сөз бар дейт. Мин акуалин саласатин мусахаха дейт Шейх ибн Абидин. Ушул жерин айтайынчы тоготер жерин эле. Ханафи мазхабта үч күчтүү сөз бар экен да. Талаш тартыш бар, ошонун үч күчтүү сөзү бар. Биринчиси ошол Дурул Мухтарда шархында айткандай, аял кишинин буту намаздын ичинде да, намаз сыртында да аурат эмес дешкен. Экинчи фатва бериле турган күчтүү сөздөрдүн бири эме деп айтышкан, ушунун тапатан тетириси. Намаздын ичинде да, намаздын сыртында да аурат дешкен. Анан кээ бир алымдар мисалы Ихтияр деген китеп бар, Литаалил Мухтар деп Абдулла ибни Махмуд ибни Маудуд ал Маусули хижраттын 683 жылы кайтыш болгон. Ушул киши айтат, Мутабар китептердин бири дейт, орго алынган. Намаздын ичинде аурат эмес, бирок намаздын сыртында аурат болот дейт. Ушул сөздү алганыбыз бүгүнкүдөн жакшыраак болот.
namazın içinde başka bütün göz yok bol üydən qat osup ketseniz üydün içinde degenim anda meyle o üydün içinde namaz okusundan aldın jıngayla okusanız meyle özünüz başka jat gözler bol bolsa birok eşke çıkkanda meyle juqaraq bolsa da butuñuzdun tüsünde öñ körsetpey turgan baypak kiyip alganıñız naski alganıñız jakşı emne üçün anткени bizde ısık kelgende bardığı çeşinip ketet bilesi. Ekinciden boydokçuluk başka je ayalı bolup durup dele nafsın tiyal bağın adam aytışat tuşun tep ustadır aytat. Ayaldın bütün görüp dele şahvattan kumarlanıp ketişi mümkün. Elestatı alışı mümkün de. Jaman nersege sebepkör bolup kalbaş kerek. Kuday talan bekerinden aytkan emes de. Oşoğu jana namazın içinde meyli anda da jat közdör jok bolgan bolsa namahramdar jok bola turgan bolsa. Anan eşke çıkkanda giyip algan jakşırak eme. Biraz ısınır, kıynalışınız mümkün birok kanç adamdı dağı jamandıktan saktap atasız, özünüzdün abroyuñuzga taza olup atasız degen söz. 20-nji суроо ассалому алейкум устаз дейт, үй канаттууларына зекет берилеби, мисалы тоокторго дейт. Эгер де ошону тооктордун фирмасын ачып бизнес кылып иштетсе, анда ошондо акчага чегерилип туруп, алтын күмүшкө чегерилип туруп, акчасына зекет берилет. Жөн эле аны бизнес катары эмес союп жеш үчүн колдонсо, канча көп болсо деле, анда ал учурда зекет берилбейт. Бул башынан өзүнөн зекет берилбейт да. Өзүнөн зекет бериле тургандар кой баласы, ага эчки баласы кошулуп кетет, уй баласы, ага топоздор кошулуп кетет, төө баласы. Анан имам Абу Ханифа рахимахуллах менен шакирттеринде талаштырыш бар, айтор ошо ат баласынан да зекет берилет. Бирок тооктун өзүнөн зекет берилбейт, качан муну атайын бизнес сферага айландырмайынча. Тоок гана фирма ушундай жумурткаларынан, тооктун өздөрүнөн, эттеринен башка, мисалы Кентаки, Сентаки дегендер дүйнөдө ачылып атпайбы? Ошондой сыяктуу мисалы бизнеске иштете турган болсо, анда бир жананда ошондо акчага чегерип туруп, акча канчага жетиш керек? Ошондо сумманын бир жылдык айланганда 2-2.5 өлчөмү чыгарылып берилет да, 1/40. Жөнөкөй эле жегени баккан болсоңуз, андан берилбейт анда. Аллахым разы болсун. Биз бүгүнкү сабагыбызды эфирибизди ушул жерден токтосок, бираз ден соолугубузга байланыштуу, Кудай Таалам негизгисинен адаштырбасын. Айтылган сөздөрдү туура жагынан кабылдап, ошону иш жүзөгө ашырууга аракет кылганга Кудай Таалам берекесин берсин. Азыр бул жерде эстеп кеттим, мынакей эмеден түз эфирден Instagram'dan келген суроолор бар экен. Ошол суроолорго кичине жооп бере кетели, анан жыйынтыктайбыз. Бисмилла. Ассаламу алейкум дейт, эмне үчүн намаздан кийин аятыл курсинде купуя окулунат дейт. Эми элестетиңиз, бардыгы жарый окулса, ким кимдин сөзүн угат деген маселеде жаш балдар келет, алар коркуп кетпесин деген сөз. Анан жарыя кылып ошо коом ошого макулдашып окуйбуз десе деле мейли, бирок баягы иштен окугандыгы сырттан адамдар келип намаз окуп калат, алардын бир намазына мындай бир кедерги тийгизбейли, адашып кетпесин деген максатта. Анан иштен окуган өздөрүнө дем салган, мындай адепке макулураак деген сөз. Жакында курбан айт дейт. Колдо азырынча эч нерсе жок дейт, болуп атат. Карыз алып деле курбанчылык чалса болобу дейт? Жок. Эгерде шарият уздантып айтпайт, андай мүмкүнчүлүк такыр жок болсо, карыздап алып сой деген жок. Мисалы, эртең жумушуңуздар болуп, ошону карыздап алган күндө жаба тургандай болуп, ошону менен жакшы бир изги тилектерди кылалы десеңиздер, бир жөн табала турган карызды төлөй турган болсо, анан огош бетер карыздарга, карызга уланып кете турган болсо, жок анда азырынча сиздерге милдет эмес, анда Кудайдан береке тилеп, азырынча ошол кийинки жылкыга жакшы эмне аракет кылып туруш керек болот. Ассаламу алейкум устаз дейт, менин апам оорукчан, көп бара бербейм дейт. Жолдошуман тартынып сурай албайм дейт. Өтө кыжалат болуп жүрөм, күнөө эмеспи? Бир туугандарым келбейсиң дейт. Сен да карыйсың дейт ушул маселе. Ата энесине бир жумага бир зыярат кылып турууга кыздын акысы бар. Ата энесине бир жумага бир жок дегенде шарыятта жөнөтүп туруш керек. Ал жалпы башка туугандарына бир жылда бир. Ошого күйөөңүзгө түшүндүрүп айтыңыз, оорукчан болуп аткан болсо карылаш керек, күйөөңүзгө туура түшүндүрүңүз. Апам ушинтип кыйналып атыптыр, эми ошол апабыздын орду бийик турбайбы? Сиздин ыраазычылыгыңыз менен мен барып келсем кантет? Туугандардын арасында да айдын кеп болуп атыптыр, алар ушундай сөз айтып атыптыр, түшүнбөй. А мен сизди улуулап жогору коюп атам, апа деген да керек экен деп түшүндүрүп айтыңыз, жакшынакай тамак аш жасап берип, кызматын кылып, иншаалла анан күйөөңүз да түшүнүш керек. Апа деген табылбайт да, карылаш керек. Ал дагы сиздин апаңыз дагы күйөөңүздүн апасы катары этибарга алынат. Ал ошо сизди сүйүп алып атабы? Демек ал ошол сиздин келишиңизге апаңыз себепкер болду деген сөз да. Шарыятта бир жумада бир барып туруу уруксат берилет, бирок жанагындай өтө чектен ашып жатып алып эмес. Зарылчылык болбосочу. Устаз, хиджаб салганда көйнөк этекең болсо да, жолук көкүрөктү жаап туруусу шарт. Намаз окуганда кичине
аятты сүрөлөрдү окуганда ирет менен окуса макруу болобу? Бизде хашат тахтаби түшүнтүп айтат. Ат-тартип мин важибат иттилава дейт. Экинчи сурооңуздан баштайын. Окуганда ошол тартипти сактап окуган жакшы. Анан эстеп турса, анан эстеп турбагандан баягы оңтойлу келип калса бир жөн анда. Атайлап кылбаса да, негизи тартибин сактаган жакшыраак болот. Анан экинчиден ооба көйнөк салганда баягындай көкүрөк жабылып турган жакшы, көкүрөктүн формасы чыгып калбаш керек да аял затынын кычы. Ассаламу алейкум устаз, дей курбанчылык кимдерге важип болот? Өткөн сабак бар. Өткөн сабакты эфирге сактадыкпы, сактабадыкпы билбей атам. Уланбайка жакында YouTube'ка чыгарат иншалла агабыз. Кимдерге важип болот? Садака фитр чыгарууга мүмкүнчүлүгү жеткен адамдар. Садака фитр муфтияттын сайтында быйыл орозодон чыгардыңыздар го. Жанагы чыгардык го. Ушундай ундан ушунча акча, ушундай ал көп деле нерсе эмес да ошого. Ошол садака фитрди чыгарууга мүмкүнчүлүгү жеткен адам ушул курбанчылык союуга милдет болуп эсептелет, өзгөчө мүмкүнчүлүгү бар боло турган болсо. Ассаламу алейкум, таксир дейт. Мен Москвада иштейм, 5 убак намаз окуймун. Намаз убагында метродо окуп калам, үйгө келгенде да окушум керекпи? Жооп берип коюңузчу дейт. Эгерде метродо кетип атканда кыбыл ага туура эмес келип калып, мисалы окулуп калган жагдайлар болот, ар кандай жагдайлар. Ушул суроолорду бир чоң устаттарыбыздан сураганда, эң жакшысы үйгө келгенде, эгерде жанагындай намаздын одоно шарттары бузулуп калып, шарттары жакшы көп сакталынбай кала турган болсо, үйгө келгенде кайтарып койгон жакшыраак болот дейт. Аллах таалам ыраазы болсун. Мынакей сиздерге дагы колдон келишинче жооп берүүгө аракет кылдык. Кудайым адаштырбасын. Баарыбызга Аллах таалам бекем иманынан ден соолук берсин. Ден соолук болсо, кудайым буйурса иман болсо, башка баардыгы болот. Ар кандай интригага алдырбайлы, ар кандай ызы чууга ээрчибейли, тынчтыкты, мамлекеттүүлүктү, ислам үммөтүнү сактап калууга тырышыбыз керек биз. Мойнубуздагы парыз анын. Аллах таалам дүйнөгө тынчтык берсин. Ушул ислам үммөтүнө, адамзатына бир пайда алып келе турган, зыяндан алыс боло турган иштерге Кудай таалам баарыбызды себепкер кылсын. Мусулмандардын башчысы, имамы кылсын. Адаштырбасын, эки дүйнөнүн жакшылыктарын бейишин насип кылсын. Ва саллаллаху тааля аля сайидина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи ажмаин бир рахматика я рахмар рахимин.